Мындан 3 жыл мурун Казак жергесинде 7 жыл кулчулукта жүрүп, көрбөгөн гордукту көргөн Бактыгүл Кошонованын аянычтуу тагдыры тууралуу чагылдырганбыз. Эске салсак, ал материалыбызда Бактыгүл айым жолдошу менен ажырашып, 8 айлык баласы менен чет өлкөдөн жакшы жашоо издеп кетип, кулчулукка кабылганын көрсөткөнбүз. Анда мен көргөн гордукту эч ким көрбөсүн деген каарманыбыз тууралуу кеп башынан болсун. Мен Казакстанга биринчи кетип барганыбызда 2008-дечи. Анан бул балам кичинекей болчу да, 8 айлык болчу. Анан турмуш жакшы болбой. Анан Казакстанга баягы элдер аябай жөнөп жаткан кезде анан бул радиожил деген бар Ош базардачы, баягы жумуш берчү. Ошол радиожилге барып, анан жумуш издеп ошо жерден таба алгам да. Анан баардык элдер жыйналышып эле жанагы жумушка кетип баратышкан экен. Анан мен деле ошо жерге барып ушундай-ушундай, бирок кичинекей балам бар колумда десем, о, как раз биз шеяга адам алып кетип атабыз деди. Силер упаковкага жарайсыңар деди. Балаңды уктатып коюп, күндүз элдер тиксе, түнкүсүн упаковка жасайсыңар деди. Макул деп мен да келишип 17 адам бир газел кеткенбиз да, бир адам алып кеткен да. Ошондо мен да илесип калгам да, кандайдыр ушул ушака мен бир эле күн жумуш издеп түшүп эле кетип калгам Казакстангачы. Анан кетип барып эле биз мал баккан жерге барып калдык да. Анан биз башка жерге келиш керек деп айтты эле го десек, азыр деген силерди регистрация кылыш керек экен, дагы бирдеме тургузуш керек экен, анан барып ошого иштейсиңер, ого чейин ушул жерде турасыңар деди. Анан баардыгыбызды бөлүп таштады. Анан ошол барган жерибиздеги жолдош деген байке бар эле, ошол бизди алып калган хозяйкалар жана хозяиндер, бунун баласы бар экен, бунун ушул айыл ичинде эле алып калайык деп, анан бизди ошол айыл ичиндеги мал баккан жерине алып калган да. Жумутка жыйнайт экенсин, сүт тапшырат экенсин күнүгө, ошо жылкы карайт экенсин, ошо айылдын ичиндеги ошо жерине алып калып, ошо жолдоштун колунда 3-4 жыл иштеп жүрдүм да. Ошо жолдоштун, анан жолдошко айттым, мен кетпесем болбойт, себеби биз айлык албасак, эчтеңке кылбасак десем, силердин айлыгыңарды ошол киши алып кеткен деп айтканда, бизди полковник алып кеткен да. Мен отставкага өзүм чыкканмын, себеби зоб болуп оорчум, ооруйт эле да, бирок негизи эле мындай эле билинет эле да, тамактар аябай шишип кеткен, бронхитим бар. Ошол үчүн мен жумушка, мен органдын адамын, эч качан алдабаймын деп ушинтип айтып, аябай ушинтип алып кеткен да. Анан баардыгыбыз ишенип, ага тим эле Кудайга ишенгендей, баягы эмеден өткүлө десе өтпөйбүз, ой сиз органдын адам экен деп менен башкалар ушинтип сүйлөп атышкан да, ой байке болду болду бир сөз деп эле ушинтип сүйлөчү. Анан бирок военный жактагы полковник экен да, военный болуп мен көп жыл кызмат кылганмын деди, ыстык көлдөнмүн деп ушинтип айтып, анан алып барганда биздичи. Анан жолдошко айтсам, жолдош макул эми кур койбойюн деп, анан 15 000 теңге берип мени чыгарып койгон да. 3 жыл иштеген эмгек акыгачы. Анан балам чоңойду, анан басты ошо жерде, жөн эле эми ушу эме болуп эле жүрө бересиң да. Анан жумушчу айлык акы албайт. Айлык акыбыз да албаса, бизди алып келдик, алып өткөрдүм, алып келдим деп алып кеткен. Эми канча алып кеткен, эмне кылган биз түшүнбөйбүз да. Андан кийин чыгып деле кайра мал бакканга туура келди, себеби бизде документ болбосо эч кайка чыга албайбыз. Анан дагы бир жерге сүйлөшүп, дагы бир мал баккан жерге барсак, ал барып биш эле Кытайдын чек арасы Кызыл чек ара деген Нарынкулго барып калдым да. Ал Алматыдан 360 км аябай алыстыкта жайгашкан Райымбек ауданы дейт экен да, Райымбек районуга. Ошол жерге барып анан келе албай калдык да. Казактар мындай жесткий калып келет го, монтип ырайымгерчилик кылып карай койбойт да. Бул бечара эми баласы чоңоюп калды, кетиш керек, эми канча жылдан бери иштеп атат, эми договор жок болсо деле айлыгын берип жөнөтүп коеюн деген. Негизи кетип баратканда ушинтип алып кеткен мен. Мага бир жыл эле иштеп берсең болду дейт, саган 2 жылдык акчаңды төлөп, мен Кыргызстандан постоянно машина алып келемин. Ошол машинеге барганда алып өтүп өзүм сени Кыргызстанга жеткизем деген соң барганымда, мен ошо тоого кайыл болуп баргам да, ошол Хан Тәңирге мен баргам кайыл болчу. А так андай болбой калды да. Анан ошондой баардыгы ушундай алдамчы да. Мисалы бирөөдөн бирөөгө өтсөң деле, эптеп эле алып апарып иштетиш үчүн эле баягы жакшы сөздөрдү айта берет. Анан сабыр кылып бир ай эмес, бир күн эмес, аз бирде бир жума зарплатаң бербесең митинг чыгарып жиберишет го, оякта бир жыл күтөсүң да ушундай зарплата алыш үчүн. Бир жыл ушу айрыкча мал баккан жакта бир жыл күтөсүң. Ошол жерде 4 жыл жүрүп калдым. Анан ошол жерде жүрүп, анан кийин телевизор болор баягындай, телевизор апарып коюшуп, анан кийин ошону карап отурсам эле Кыргызстан МЧС республикасы деп чыгып турат.
анан шарт эле номерин жазып алдым дагы анан кошуна айылга бардым. Мындай соседтер алыс турабыз, соседтер бар да. Ошону атка минип алып анан ошол жакка бардым. Мага телефон керек болот, ушундай болот дедим. Анан кийин ал макул деп берди. Ушундай ушундай Кыргызстанбы дедим. Ооба деди. Шарт өчүрүп койдум. Катты сүйүнүп кеттим да, ошол бир эле эмем ушу эсимде калганда. Анан алло Кыргызстанбы дедим да. Анан кийин ооба Кыргызстан деди. Өчүрүп койдум. Кийин ал сообщение жаза бериптир, жаза бериптир. Мен албайм деп үйүмө кеттим. Анан эртеси күнү булар анан бала чакасы менен биз жака короого чыгып барышты. Эй, кечегилер кандай адамдар? Чалып жанды койбойт атат деди. Анан эй бул билбейм өзүм да чалып алдым просто Кыргызстан деп аткан соң чалып алдым дедим. Деп анан жаздым мен ушундай балам бар колумда ушул чекирадан чыга албай атам деп. Деп анан түшүнтүп айттым анан. Ал чыгарабыз эже. Адресиңизди айтыңыз деди. Анан макул деп адрести айттым. Ого чейин болбой эле анан берки кошуна айылдагылар сен ушундай ситуацияда жашапсың эмнеге бизге айтпайсың деп айта албайсың себеби ар ким ар кимге душман алар баардык казактар анан кой деди мен түндө кетем деди шаарга алматыга мен сени ала кетем деди болбойт мындай деп анан кийин хозяиндерге айтпай эле баардык нерсени таштап чалып малдардын амандыгын айтып эсептеп өткүзүп коюп короосуна камап койдум дагы баламды алып алматыга көздөй кеттик. Өз өлкөсүнөн келген соң Бактыгүл айым бир катар кыйынчылыкка туш болгонун айтат. Паспорту, ал тургай жашаган жери жок кыйынчылык күндөрдү өткөргөн. Какаганга муштаган болуп, 10 жаштагы жалгыз баласы эки бөйрөгүнөн жабыркап калган. Заара чыгара албай кыйналган Азизге дарыгерлер өнөкөт бөйрөк оорусуна кабылганын айтышкан. Хронический гломерулит деп айтып, ошондой диагноз коюп койгонда, острый хронический гломерулит деп ушундай диагноз менен азыр ооруп жатат да бул. Эми буну ушундай тынбай лечить этип аябай карап анан буган ушул күч менен караш керек экен да мынтип монтип жөн эле мынтип койсоң эле болбой калат экен да мен бир жума карабай койсом эле уже балам өзгөрүп калат да бир эле жумачы бул просто баягы мен мал карайм только ысык суукта калып кете берет да постоянно балачы жалгыз калат эми тоо ташта анан ал жерде эми условия болсо жок айрыкча кыштын ал жакта жаз негизи болбойт нарынкол деген жерде жаз көрбөйсүң да ушу берки айылдарга жамгыр жабаса биз турган жерге сөзсүз кар жаап коет хан тәңир деген тоодо болдум да ол хан тәңирден эч кар кетпейт да жай кышы может ошодон деп эле ойлойм да ушул аябай суук да жалгыз балам бар үчүн жаным чыгып жүрөт айлам жок бирок эчтеке эмете албайм эми бир алла жардам берсин деп ошодон эле сурайм башка эч илажым жок анан билбейм эми врачтар азыр эң слабый дарылар мени дарылап атышат ошол менин күчүмдөн жеткени мени дарылап атышат да анан ого болсо биз тез тез эле түшүп кала беребиз больницагачы а буга тез тез түшүп калган болбойт экен себеби кальцийлер жуулуп кетиптир да тиштери сынып аябай кыйналбадыбы азыр тартып алдымчы сүрөткө ошол сыныпкан тиштеримчи чтоб кичине акча болсо ушуну барып зубныйга көрсөтөйүн деп туруп бул эмнеге тамырлары каякта бунун мынтип үгүтүлүп эле тиштер сыныпчы титиреп атат кол буттарым дейт да ушу азыр моундай сыртка жакшы көрүнөргө менен баарыбир ички органдарда эме жок да күч жок иммунитет жок аябайчы анан кымбат уколдорду назначать этет аябай мен сразу эле отказ берем ошо баарына эле лечить этип бериңиздер мен жок ала албайм да мунун жогун каяктан алам бар эле дарыга лечить этсең ушинтип повтор повтор түшө бересиңер дейт а эмне кылайын анан дейм мен эчтеке кыла албайм. Азиз Бишкектеги Герман Гумайнер мектебинде билим алат бирок оорусунун айынан бара албай үйдө жатат көп баса албайт апасы Бактыгүл балам мага окшоп сабатсыз болуусун каалабайм окуп билим алуусу үчүн болгон күч аракетимди жумшайм дейт. Өзү окуусу жакшы эжеке аябай поддержка берет бизге балаң зээндүү бала деп Герман Гумайнерде мектепте окуйт ушу Бишкек шаарында анан окуусу аябай жакшы зээндүү балаң канча сабактан калса да балдар менен жетишип кетет тек жакшы кара окуусуна көңүл бөлбөй ал артта калып кетет деп көңүл бөлбөй дейт эми мен сабатсыздыктан ушундай көп чуңкурга түшүп кетип чыга албай жүрдүм дейм да бул сабатсыз болуп калууга эч жол кое албайм ооруса да окутам деп окутуп атам да азыр үйдө окуйбуз апарып тест тапшырабыз үйдө окуйбуз барып бирок азырынча убактылуу жакшы эле да ошол жерге барып келе албайбыз да мектеп жакын ошол жерге барып келгенге дагы ошо кыйналып жүрөт.
эптеп септеп эки жумада бир апарып келебиз, эки жума тапшырмасын бир жаздырып келип алабыз. Окуйбуз минутага, кечке чейин ушинтип ушинтип турабыз да азырынча ушундай. Мен жоңойгондо доктор болгум келет. Анан эмнени кыялдынасың? Чоңою бертирек бизнес ачыш керек да кай. Эше? Эмне үчүн доктор болгум келет? Эми доктор жакшы да. Ооруп калсаң айтат, өзүң эле билип аласың эмне кылыш керектигин. Мектепке барасыңбы? Барыш керек, барыш керек, бирок ооруп атпаймынбы, бара албайм да. Ошо. Бирок барым келет э? Ооба, барым келет. Мен апам жакшы көрөм. Эми апам мен үчүн көп нерселерди кыла атпайбы. Ошо. Учурда Каарманыбыз баласы менен Борбордогу Жумушчулар шаарчасы районунда жашайт. Бул бир бөлмөлүү шарты жок батирге айына 5000 сом төлөшөт. Иштеп акча табайын десе, Азизди караганга эч ким жок. Дарыгерлер сунуш кылган дары-дармек кымбат болгондуктан, Каарманыбыз кайрымдуу жарандардан жардам суроого аргасыз.